Вирустук гепатит А боюнча быйылкы жылга өткөн жылдын биринчи кварталына салыштырмалуу бир аз өсүү байкалууда. Өткөн жылы биринчи кварталда бизде вирустук гепатит А катталбаган экен, ал эми быйылкы биринчи кварталда 62 учур катталды бүгүнкү күндө. Анан булар негизги жугуу жолдорун баягы көзөмөлдөп көргөн учурда балдар бакчасында жүргөн балдар көбүнчө, анан мектеп жашындагы, мектепте окуган окуучулардын арасынан чыккандыгына байланыштуу саны өсүп кетти. Былтыр жыл ичинде гепатит А канча катталды? Былтыр жыл ичинде 114 катталган жыл ичинде, а быйыл биринчи кварталга эле 62 катталып калды. Таш Көмүр шаарында гепатит, могу кан аркылуу жугуучу гепатит Б, С, Длардын сандары бизде өсүүдө. Канча болду? Токтоп өтсөңүз сандарына. Өткөн жылы 533 эле. Ушул оорулардын чогуу байланышта болгон үй бүлө мүчөлөрүн, негизги байланышта болгондордун экспресс тест аркылуу текшерүү өткөрүлүп, бүгүнкү күндө саны өсүп, 563 бүгүнкү күндө катталды.